Жетекчибиз Азамат мырза да? Да. Бул милдеттүү медициналык камсыздандырууда дары дармектерди силер көзөмөлдөйсүздөр да? Ооба, биз ошо каражатын которуп беребиз. Ар ким, саламаттык сактоо уюмдары ошо бөлүнгөн акчасына өздөрү тендерди өткөзүп, өздөрү сатып алышат да. Силер Саламаттык сактоо министрлиги менен ортомчусуңар, туурабы? Алар түз алып келе албай калган министрлик дары дармектерди. Ар бир саламаттык сактоо больница жана эмелер өздөрү сатып алат да, биз акчасын гана беребиз. Алар ошо өздөрүнүн сметасына жараша өздөрү бөлүштүрүп. Жок, алар, Саламаттык сактоо министрлиги өзү берсе болбойт, сөзсүз силер ортодо туруп беришиңер керек да, туурабы? Ооба, биз мыйзам боюнча, биз жанагы бирдиктүү төлөө системасында ушул Мыйзамды өзгөртпөйлүбү, силерсиз эле түз бере турган кылып.